Вайн Антоновкадан жердің аяқты 7,3 сотық болған, 7 сотықтан көрік болған ушул үй сатылат тугандар. Чоң жол деле анча деле алыс эмес. Жолдон келген экен. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Жана бул видеону жогото албай десеңиздер лайктан басып сактаңыздар. Есім номер экранда жана описанияда есител деп жазылып турат тугандар. Сатылуучу үйдүн жайгашкан жери Вайн Антоновка, Советский көчөсү 90-даректе жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн Фрунзе көчөсү жана Советский көчөсүнүн кесишинен бир аз түндүктү карай жүрөсүздөр. Советский көчө 90-даректе сатылуучу үй жайгашкан тугандар. Эми андан нары калган маалымат үйгө жетпей, айта кетчү нерсе тугандар, чоң трассадан билесиздер, көп эле маршруттук автобустар шаардын бурч бурчуна жүрөт жана күн сайын участок үй квартираларды түзмө-түз үй ээлери номери менен көргүңүздөр келсе, подписаться баскычын басып кетиңиздер. Мынакей тугандар, келүү жолун түшүндүргөнчү бүгүнкү чыгыштагы сатылуучу үйгө дагы жетип келип калдым. Бул үйдүн көчө тараптан көрүнүшү дарек Вайн Антоновка, Советский көчөсү 90-чу үй тугандар. Жалпы сан жердин аянты 7,3 соток, фактически 8 сотоктой бар экен. Участоктун эң эле түштүк чек бул жерден. Анын дарбаза калиткасы түндүк чек арасына келип столдон туштаргандагы колоннага чейин болуп калат тугандар. Жолдору мына кенен. Жолдору кенен. Электр энергиясы бар жана 3 фаза бар экен. Суусу скважинадагы и центральный суу дагы экөөсү тең бар экен тугандар. Мектепке балдар бир аз бул жака эле жөө барып келишет экен. Садиктер бар. Анан короосуна кирип, эми калган маалыматты бир чекеден берели. Советский 90-дарек Яндекстен деле карап көрсөңүздөр болот. Анан тугандар азыр Вайн Антоновка Яндекс картада Кожомкул айылы деп турат тугандар. Село Кожомкул деп турат. Вайн Антоновка Кожомкул атына өзгөртүлүптүр. Так. Кирсеңиздер дарбазанан машина койгонго жайы, бул жакта бир склад, бул жакта узун турасы. Так. 12-ге 6 болгон жаңы салынган времянка кирпич. Биякта 62 квадрат метр болгон саман тугандар стенасы. Так, дагы эмне маалымат сиздерге биринчи болуп үйдүн ички тарабын көргөзөйүн, андан соң короосуна чыгып да калган маалыматтарды тугандар бир чекеден берем. Мынакей бул өзүнүн негизги кирүүчү эшиги, көтөрүн жайгаштырылган эшик орнотулган. Мынакей тугандар, бул өзүнүн кире бериши, прихожкасы. Так, бул жакта жаган кухнясы. Мынакей раковина суу чыгарылган. Андан түз жүрсөк, бул жакта мындай холл. Отопление, паровое отопление, көмүр менен жаткан көчө үйдө жылытат тугандар. Так, түз кирсек, бул жакта бир спальный бөлмө. Мынакей. Так. Бул жакта дагы бир бөлмө. Мынакей чыгыш тараптан терезелери. Бул жерде дагы бир спальный бөлмө жайгашкан тугандар. Дагы бир спальный бөлмө. Чыгыш тараптан терезеси. Андан ары бул жакка карай жүрсөк, алма багы, мындай бош жери. Түз кирсек тугандар, склад, мынакей инструмент сактаган складдар экен. Андан ары үйдүн арт тарабынан да мондайдан чыгып кирсеңиздер болот окуйт. Ал жакта өзүнчө эшик бар экен тугандар. Дагы эмне маалыматы? Документтер боюнча техпаспортту, кызыл китептери ээсинин колунда. Анан үйдүн бул мына батыш тарабынан көрүнүшү, бул жакта банясы, 12-ге 6 болуп салынган, кирпичтен салынган времянкасы баары бар. Жана бул жакта бир мондай стяжка болгон. Времянканын ички тарабын көргөзөйүн сиздерге. Бул времянка. И времянканын кийин да бул жагына мынакей ушунча бош жери бар тугандар, сарай бар. Жери кенен. Бул жакта банясы. Бул жакта банясы. Үйдүн бул тарабынан дагы огород тарапка, бул тарабынан дагы өтө алабыз. Мынакей. Дагы эмне маалыматы тугандар?
балдар ойногон мындай жайлары, мындай сарайлар, жер жемшегинге жер. Венгрия батыш чекара бул заборго чейин болуп калат туугандар. Шамча мал карасаңыздар сарайы деле бар экен. Так, бул үйдүн баасы $51,000 сурап атыптыр. Анан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0782 54 28. 0782 54 28. Звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр. Жана ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер туугандар.